Саламатсыздарбы, кымбаттуу менин мекендештерим, урматтуу коомдук бирикмелердин өкүлдөрү жана студенттер. Кыргыз Республикасынын президенти катары Россия Федерациясына болгон алгачкы сапарымда сиздер менен көрүшүп жатканыма кубанычтамын. Болуп жатат. Буларга основания суралат, ал 20 000 сом турат экен, ошондуктан билет баасы да абдан кымбат болууда экен. Уральский авиалиния 35 000-дон 80 000-ге чейин экен, Сибирь компаниясы 37 000-ден 66 000-ге чейин чыгарышыптыр. Ал эми туруктуу рейстерди көбөйтүү жагы каралууда. Ушул иш сапарда жаңы транспорт министри да биз менен келди. Сүйлөшүүлөр жүрүп жатат, буюрса чечилет. Мындан тышкары 30 ноябрдан тартып Евразия өнүктүрүү банкы тарабынан санариптик демилгелер фондунун COVID-19 саякат долбоору аркылуу пилоттук иштер боюнча сүйлөшүүлөрдү баштадык. Бул долбоор менен Россия, Армения, Белоруссия толук иштей баштады бүгүнкү күндө. Казакстан техникалык баскычта иштеп жатат. Бул долбоор кирсе, ЕАЭС мамлекеттеринин ичинде эркин жүрүү кайрадан калууна келет буюрса. Пандемиянын маалында медициналык кызматкерлердин жана укук коргоо органдарынын коштоосунда тоскоолдуксуз өтүүчү жашыл коридор маселеси көтөрүлдү. Мисалы, Казакстан аркылуу 197 автобус, 23 спецтехника аркылуу жарандарыбыз келди. Ошондуктан бул багыттагы маселелер да чечилиш керек. Социалдык коргоо жана медициналык кызматтарды алуу боюнча айтсам, бул маселеде аздыр көптүр иштер чечилген, бирок эмгек мигранттарынын үй бүлөлөрүнүн медициналык страховкаларды алуу маселеси ачык бойдон турат. Бирок бүгүн сөз болгондо чечип бере турганын айтышты. Бирок коронавирус маалында баштапкы деңгээлде кабыл алуу, диагностика, консультация акысыз түрдө жардам көрсөтүлдү. Ал эми дарылоо маселеси азыр Евразиясынын деңгээлинде каралып жатат. Бүгүн ушу биз мигранттарды дагы вакцинация кылуу боюнча маселе көтөрдүк. Муну дагы бул жерде жүргөндөрдү ушу вакцинациядан өткөрө турган болушту. Диаспоралар боюнча айтсам, улуу ынтымак жөнүндө сөз айткым келет. Ушул жерде мен тааныган диаспоранын коомдордун жетекчилери отурасыздар. Диаспоралардын ролу абдан чоң. Булар мамлекеттер аралык өз ара аракеттердин көпүрөсү, чет жерлерде кыргыз маданиятын бекемдөөчү механизми, курч социалдык маселелерди ыкчам чечүүчү чоң күч. Мекендештердин башына оор иш түшкөндө, кыйынчылыктарда ар тараптуу жардам бересиздер. Мекендештерибиздин дарылануусуна каза болгондо сөөгүн мекенине жөнөтүүдө каражат чогултуп жардам бергенин көрүп жүрөбүз. Мындан ары груз 200-ни мамлекетибизге жөнөтүүдө бардык чыгымын мамлекет толук мойнуна алат. Бул маселени уюштурууда элчилик менен консулдуктар иштешет. Ар бир төлөнүүчү чыгымын жерине жетип барып, толук төлөп, Кыргызстанга жөнөтүү маселеси уюштурулат. Бул боюнча мен жакында указга кол койдум. Мындан ары Кудай буйрса ошондой болот. Биз сиздерден мамлекетке акча келип атканда жакшысыздар дагы, анан кырсык болуп, ушу каза болуп калса, сөөгүн талаага таштап койгон, бул адамгерчиликке да жатпайт, моралдык жактан да жок. Ошондуктан мен мындай чечим кабыл алдым. Учурдан пайдаланып, коронавирус маалында жардам берген диаспоралардын, коомдордун өкүлдөрүнө, кайдыгер карабаган бардык мекендештериме өзгөчө алкышымды билдирем. Москвада, Новосибирскиде, Соль-Илецкиде топтолгон мекендештерибизге жатактарды, ысык тамактарды уюштуруп, медициналык акчалай каражаттардан да чоң жардамдарды бердиңиздер. Студенттер боюнча айтсам, бүгүнкү жолугушууга келген мени кубандырат. Жолугушууга келгениңиздер. Россияда 16 000-ден ашык студент бар. Анын ичинен 7500-ü максаттуу квоталар боюнча бюджеттик негизде билим алышат. Биз бюджеттик квоталарды дагы көбөйтөбүз. Бул боюнча дагы сүйлөшүүлөрдү жүргүздүк. Ушул жакта окуп жаткан студенттер
сиздер жаңы муун катары келечекте өлкөбүздү өнүктүрүүдө негизги күч болуп бересиздер. Мен терең ишенем ага. Сиздердин билим чоң ресурс, биз ишенген байлыгыбыз. Окууну аяктап Кыргызстанга кайтып келгенден кийин көптөгөн тармактар жана чөйрөлөрдү жандандырууга өз салымыңыздарды өлкөбүз үчүн жумшагыла деп чакырмакчымын. Азыркы учурда биз мамлекеттик кызматкерлердин кадрдык тандоосунун багытын өзгөртүүнүн үстүнөн иштеп жатабыз. Кудай буйрса жакын араларда мен айтып жүргөн конкурстук негизде кызматка алуу процедурасы башталат. Ушуга байланыштуу келечекте терең билимдүү, өлкөбүздүн бакубаттыгы үчүн ак ниет иштеп берүүгө даярмын деген татыктуу жаш муундардын өкүлдөрү мамлекеттик кызматтарга келүү укугуна ээ болот деп ишендирип кете алабыз. Мыкты окугула, сиздерге албан ийгилектерди жана жеке максатыңыздардын ишке ашуусун каалайм. Урматтуу бир туугандарым, сөзүмдүн аягында айтарым, алдыга коюлган максаттарга жана милдеттерге биргелешкен күч аракеттердин жардамы менен гана жетебиз. Биз элдин жүздөп өсүшүнө жана Кыргыз Республикасынын өнүгүүсүнө ыңгайлуу шарттарды түзө алабыз. Биз негизги бир шартты сактап аткарышыбыз керек. Биргелешип аракеттенүү, кетирилген кемчиликти жана каталардан сабак алуу, кечиримдүү болуу, жана ошол менен бирге тынчтыкты жана туруктуулукту сактоо. Баарыңыздарга бекем ден соолук, узун өмүр, бакубаттуулук, мекенден алыстагы ар бириңиздердин үй-бүлөңүздөргө жаркын келечек, аманчылык каалайм. Ayırmasam.